14-ші июль күні қаттуу келген селден улам ең көп жауыр тартқан Төлеукөн айыл аймағында учурда тазалоо иштери жарымдан өтүп калды. Бул жерде негизинен алдын ала маалыматтар боюнча 50-дөн ашын турак жайга жана балдар бакчасына жана бир нече эс алуу борборлорго суу кирген. Андан сырткары мындай жолдорду дагы сел жеп кеткен. Мисалы мына бул Нурлан Сайдиев атындагы көчө бир нече күн мурун гана асфальтталып пайдаланууга берилген болсо, азыр мынтип кайра эле аянычтуу абалга келген. Ушул жол менен келген сел Төлөйкөн айыл аймагындагы Бодурташ айылындагы балдар бакчасында каптап кеткен. Бактыга жараша кече жекшемби күн болгон үчүн имаратта эч ким болгон эмес. Жаңыдан гана ремонт болуп бүткөн бала бакчанын биринчи кабатын толук сел суулары каптап учурда тазалоо иштери жүрүп жатат. Ремонтту бүтүрүп, бүгүн понедельник күнү доклад кат менен начальнигибизге рапорт жазып барам деген үмүттө элек. Анан ушул жаан чачынын кесепетинен бир заматта ушундай нерсеге кабылып калдык. Азыр биринчи этажыбызда, экинчи этажга чыккан лестницанын үчүнчү тепкичине чейин суу кириптир. Биринчи этажы холубуз, коридор полностью баткак болуп калыптыр. Жардамчылар келип жардамдашып атышат. Жакын арадагы мектеп, садиктердин баары келип жардамдашып атышат. Андан сырткары катуу келген селден турак жайларга да суу кирген. Алардын бири селден турак жайы жабыркаган Курманбек Сулайманов мындай катуу сел айылда буга чейин болбогонун айтат. Эми нормадан өтө эле көп жаап жатты. Мындай мурда болгон эмес, эми болгон, бирок мынчалык болгон эмес, аз аз болгон өзү. Мына быйылкы жыл өтө күчтүү жаман жыл болуп кетти. Мына эмне айтаарын мен Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Эми биз дале түшүндүрөбүз, себеби ушундай көп жерде болуп атат. Эмнеде өзүм бул Алла тааланын иши экен, эми колубуздан келишинче кылабыз. Турак үйлөргө кирген сууларды куткаруучулар түнү менен тазалап кетишкен. Ошондой эле Төлөйкөндөгү 5 эс алуу борбору да селден жабыркады. Кечээ мындай эс алып жаткан 500-гө чукул жаран эвакуацияланган. Учурда атайын техниканын жардамында тазалоо иштери жүрүп жатат. Ошол убактарда бизде эс алуучулар болгон, бирок эс алуучуларда биз ошо вараталар, ошо дарбазалар жабык болгон үчүн биз бүгүн көрүп, эс алуучуларды ошо коопсуз жака жайгаштырып үлгүргөнбүз. Бизден жабыркагандар эч кимси жок. Бардыгы эс аман кайра кетишкен. Анан ошо жамгыр бүткөндөн соң ошо өзүбүздүн күч менен ошо техникаларыбыз менен ошо тазалоо иштерибизди баштаганбыз. Сел болгон аймакта азыр атайын мекемелер аралык комиссия түзүлүп, чыгымдарды эсептөө иштери башталды. Бүгүнкү күндө шаар куруу бөлүмүнүн башчысы тиешелүү капиталдык курулуш башкармалыгынан, жолдор башкармалыгынан, архитектура, анан бүгүнкү күндө МЧС ушул коопсуздук боюнча турак жайларды, бүгүнкү жолдун абалы жана көпүрө, мост, ошол силовой потоктор боюнча полный биз бүгүнкү күндө алдын ала текшерүү жүргүзүп атабыз. Текшерүү негизинде да болжолдуу түрдө ушул бүгүнкү кеткен чыгым кандай элдерге, жолго, ушул жалпы эле чыгымдарды эсептөө боюнча примерно ушул комиссия өзүнүн ишин алып барып атат. Ал эми күтүүсүз келген селден улам чочуп калган жарандарга дарыгерлер жерине барып медициналык кызмат көрсөтүүдө. Негизинен улгайган жарандар, жаш балдар жана кош бойлуу аялдар текшерүүдөн өтүп жатат. Сел катуу болгонунан корктук да, бардыгыбыз эле корктук. Аябай катуу болду. Бемар ал отурсак эле келди, бала чакабызды көтөрүп эшикке чыктык. Корктук да. Арны менен ашып кетти, арыктан ашып кетти, анан баары корктук да эми. Кийин дайыма эле кичине көтөрүлүп туруп азыр дары салды. Негизги сел ушул жерден келгендиктен ушул жерге көбүрөөк кызматкерлерди жумшадык. Бул жерде азыр 15 медсестра жана 5 дарыгер иштеп жатат. Азыркы маалда 60 ашуун үй бүлө үй көзөмөлдөн өтүп, анын ичинде депрессия алгандар, жаракат алгандар ушундай немелерге жардам көрсөтүлүп жатат. Дары дармектердин баарын алып келгенбиз. Жалпылап айтканда учурда Төлөйкөндө куткаруучулардан сырткары тез жардам кызматы, үй бүлөлүк дарыгерлер, милиция, тийиштүү бардык мекемелердин кызматкерлери иш алып барууда. Атайын комиссия учурда чыгымдарды тактап жатат. Зыйнат Ибраимова, Шаршен Шайымкулов, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.